Тандык. Эми эмне болгон учурда дагы аратабыз. Негизгиси биз эл менен, биздин элибиз менен Тумар радиосун алып кетатат артта. Эки братишкам келатат Тахрана. Баарыңыздарга жакшы күн каалайбыз. Саламатсыздарбы, тез ага байланыштуу ушул жерден туруп сүйлөгөнгө туура келип атат. Эң биринчиден амандык бул жашоодун чоң байлыгы экен. Жансыз гана инсан бул жашоодун да эч нерсеге кереги жок, ага дагы, коом дагы кереги жок. Бир жыл аралыгында кандай чоң иштерди жасаган баардыгыбыз билебиз. Баардыгыбыз көрдүк. Үйүндө отура албай кызыл чокко киргендер ким экенин көрдүк. Эгерде ишеним боюнча та турган болсок, жеке өзүм ушундай колдорду сунган инсандардан болот деп ушул жерде баарыбыз турган мезгилибиз. В системе правоохранительных органов Кыргызской Республики я боролся, не жалея своих сил и здоровья. И оглядываясь назад, я испытываю дикую... Мезгилде ошол нерсени туура иштетип, башкаларга мына ушундай колдорду сунган инсандардан болот деп ушул жерде баарыбыз турган мезгилибиз. Чоң рахмат. Рахмат на менің қолдаушылар. Сладкий партия болсын. Сладкая партия болсын. Рахмат.